Кыргызстандын жогорку технологиялар паркы өткөн жылды 1 миллиард сомдук киреше менен жыйынтыктап, эми 2030 жылга карата миллиард долларлык кирешеге чыгабыз деген амбициялуу пландарын жарыялады. Айтмакчы, парктын сатууларынын 85% ашыгы бул экспорт. Кезинде Кыргызстан Америкага IT продуктарды сатмак турсун, мык сата албайт деп бул идеяны жокко чыгаргандар четтен чыккан. Азыр болсо 1 миллиардтык сатуулардын дээрлик чейрек бөлүгү же 250 миллион сому бул акшыган ичинде кремний өрөнүнө сатылган кызмат продукциялардан түшкөн акча. Ал арада Америкадагы кыргыздар чогулуп Чикаго шаарында 9 февралда IT форум өткөрүштү. Форумдун максаты Америкадагы кыргызстандыктарды көбүрөөк IT тармагына тартуу болду. Алдагы жарым саатта Капитал командасы ушул темага кеңири сөйлөп салат. Биз менен болуңуз. Америкадагы Мурас Кыргыз клубу өткөн аптанын соңунда Чикаго шаарында IT форум өткөрүп, анда АКШ-да ийгилик жараткан кыргызстандыктар өз тажрыйбасы ийгилиги менен бөлүштү. Ушул тапта АКШ-нын Чикаго шаарында эле 500 чукул кыргызстандык программисттер бар экени айтылат. Бул форумдун башкы максаты Америкада жашап иштеп жүргөн кыргызстандыктарды IT тармагына тартуу жана аларга кеп-кеңеш жолдомо берүү. Форум ушуну менен экинчи ирет өткөрүлдү. Капитал форумдун уюштуруучуларынын бири Мурас клубунун негиздөөчүсү Сабертек компаниясынын жетекчиси Эсен Ниязов менен байланышты. Эсен, сөздү мына алгач ушул Мурас клубу туурасында баштасак, бул уюм эмне максат менен түзүлдү эле? Азыркы учурда болжол менен Чикаго шаарында 400 же 500 чейин айтишник бар деп эсептелет. Анан Мурас клубтун негизи 3 максаты бар. Биринчи максаты бул ошол бардык айтишниктердин азыркы тапта иштеп турган деңгээлинен кийинки тепкичтерге же ошол карьердик өсүштү кандай кылыш керек, кантип азыркы иштеп турган жеринен башка бир деңгээлге чыгыш керек деген максатта иштейбиз. Буга биз клуб катары ар кандай кыска убакыт кыска мөөнөттүү тренингдерди өткөрөбүз. Ошол эле башка улуттун өкүлдөрү жасап жаткан Американын деңгээлинде же болбосо дүйнөлүк деңгээлдеги IT сферасында өзүнүн бизнесин кантип жасап кетсе болот, өзүнүн стартапын кантип уюштуруп кетсе болот. Анткени 400-500 кыргыз айтишниктер деген бул аз өлчөмдөгү айтишник эмес. Ошол айтишниктерди бир бирине байланыштырып, анан ошол 5-6 киши болуп өздөрүнүн продуктысын ойлонуп кантип Американын рыногуна кое алат. Ошол максатта биз ар кандай колдоолорду көрсөтөбүз клуб катары. Анан акыркы же үчүнчү максаты бул америкалык кыргыз айтишниктердин атынан Кыргызстанга, жергиликтүү жерлерге, региондорго, айылдарга кантип ошол IT-нин маанилүүлүгүн, кантип ошол IT адамдын жашоосун өзгөртө аларын жеткире алабыз. Ушундай маалыматтык социалдык тармактардан мотивация катары болсун же маалымат көрсөтүү болсун, финансылык жактан колдоо көрсөтө алабыз деген ушул бир үч максатта иш алып барабыз. IT форумдун максаты деле мына ушуга үндөш келеби? Форумда негизги максатыбыз бул учурда иштеп жаткан айтишниктер эмес, дагы башка айтиге кире элек кыргыз мекендештерибизди дагы кантип айтиге киргизе алабыз. Ошолорго кантип туура жолду көрсөтүп же мотивация көрсөтүп, аларга же болбосо кайсы мектепке барып, кайсы тренинг борборуна барып, анан кандай багытын, айтинин дагы кандай багытын тандаш керек дегендей ушул бир максатта бул форумга ар кайсы штаттан ошол Американын эң IT технологиянын өнүккөн жери бул ошол Сан-Францискодон, Калифорниядан, Сиэтлдан, ошол Нью-Йорктон байкелерибизди, эжекелерибизди чакырганбыз. Алардын бул IT тармагында жетишкендиктерин көрсөткөн ийгиликтерин бөлүшүүсү бул баардыгыбыз үчүн, баардык кыргыз жарандары үчүн менин оюмча чоң мотивация болуп, мен чоң үлгү болот деп ишенебиз. Рахмат Эсен, мен ушул жерден сиздин сөздү бөлүп турууну эп көрүп атам, анткени биз өзүбүздүн көрүүчүлөрдү сиз менен кененирээк тааныштырып өтсөк. Эсен Ниязов Баткенде төрөлүп өскөн. Мектепте окуп жүргөндө эле жакшы окууга аракет кылып, чет өлкөдө билим алууну көздөйт.
Work and Travel программасы менен Америкага барып, ал жактан техникалык колледжди аяктаган. Андан кийин университетте компьютердик инженерия адистиги боюнча билим алган. Ал АКШ-нын жашоосун, рыногун таанып, технологияларды дүркүрөп өсүп жатканын көргөн соң, программист болууну чечет. Азыр Эсен Чикаго шаарындагы CyberTech кодировка окуу борборунун башкы директору. Ошондой эле Эсен Пиксофт IT компаниясынын кош негиздөөчүсү. Эсен, эми сөздү мына ушул сиз жетектеген CyberTech компаниясы жөнүндө улантсак, мен түшүнгөндөн бул бизнестин суроо талабына ылайык келген программисттерди даярдап чыккан окутуу борбору экен. Ал эми ушул глобалдуу рыноктагы тенденциялар бул тармактагы адистерге болгон суроо талаптын өсүшүн көрсөтүп жатабы? Биз буга чейин ошол 2,5 жылдын ичинде компания катары 450 окуучуну бүтүрүп 420 кишини жумушка орнотсок, алардын ичинен 300 студент бул кыргыздар болуп эсептелет. Бул менин оюмча чоң жетишкендик деп эсептейм. Технология өтө тез ылдамдыкта өсүп, анан ошол эле учурда азыркы иштеп турган бардык бизнестердин IT менен биригүү мезгили болуп ушундай болуп турат. Азыр бул Кыргызстанда эле эмес, дүйнө жүзү боюнча Америкада болсун, Европада болсун, бүт бардык жакта ушул IT адистерине өтө муктаж болуп турган кези да. Ошон үчүн биз ушул кыска мөөнөттүн ичинде ушун жумушка орнотуучу же кыска мөөнөттүн ичинде окутуп бир IT адисин даярдап чыгуучу ушундай тренинг центрлер өтө популярдуу болуп келатат акыркы жылдары. Бул ар кайсы себептерден улам ушундай популярдуулук азырынууга түштү десек болот да. Эсен, сиз менен эфирге чейинки байланышканымда сиз мага бир кабарды айттыңыз жана чын айтайын бул мен үчүн абдан күтүүсүздүк болду. Сиз айттыңыз мына ушул жакынкы айларда Кыргызстанга биротоло кайтып келүү жөнүндө пландарыңыз бар экенин, ушундай чечим кабыл алганыңызды. Эми азыр эч кимге жашыруун эмес, көптөгөн акылдуу адамдар өлкөдөн чыгып кетип жатат тилекке каршы. Ал эми сиз тескерисинче ушунча Америка рыногунда ийгилик жаратып алып, анан кайрадан эмне үчүн кайтып келүүнү чечтиңиз? Мен ойлодум ушул азыркы тапта Кыргызстанга келип Америкада үйрөнгөн дүйнөлүк рынокто IT негизи кандай иштейт, кандай биз тепкичтерди өтсөк ошол биз дүйнөлүк деңгээлдеги айтишниктер менен кошо иштеше алабыз, же болбосо дүйнөлүк деңгээлде чоң миллиондогон долларлардагы эсептелген проекттерди биз Кыргызстанга кантип алып келе алабыз. Ошол багытта мен ошол Кыргызстанга келип өз жыйнаган тажрыйбамды бөлүшүп, анан ошол Кыргызстандын региондорунда ар кайсы айылдарда жаштар менен иштесем деген жакшы буйруса ниеттерим болуп турат. Ошолордон улам ошол Кыргызстанга келип жаңы бир барак ачып ошол жаштар менен IT тармагында иштейм деген үмүтүм, ошондой пландарым болду. Тагыраак айтканда ушундай деп чечтим. Бул биринчиси. Анан экинчиси, бул көпчүлүк IT проекттери, көптөгөн эң чоң суммадагы проекттер бул Америкадан чыгат. Анан учурда Америкадагы фирмалар бул өздөрүнүн проекттерин, өздөрүнүн жасалуучу системаларын ошол кайсы бир өлкөгө чыгарсак деген көп иштерди, стратегияны алып турат. Анан ошол Кыргызстанга келгенде ошол эле учурда биз аутсорсинг процессин ошол Кыргызстан менен Американын ортосунда бир көпүрөнү кантип курабыз, ошонун үстүндөн кененирээк иштегим келет. Ошол максаттарды көздөп буйруса жакынкы аралыкта Кыргызстанга мекенге 9 жылдан кийин кайра кайтып келүүнү чечтим. Мына эми азыр сиз мына ушул Кыргызстандын айрыкча аймактарында IT-ге жаштарды тартуу жөнүндө пландарыңыз менен бөлүшүп өттүңүз. Бирок эми сизге деле белгилүү болсо керек, Кыргызстандагы жаштардын жалпы эле билимдин деңгээли да. Ушул жагынан алып караганда кыргызстандык жаштарды программалоого, негизи эле IT-ге
А кантип айти программистерге кантип айлантам деп турасыз? Азыр биздин компаниянын биздин тренинг борбордон өткөн кыргызстандык мекендештердин эч бирөөнүн деп айтпайын, бирок 90 же 95% 90-95% эч кандай IT'ни окуган эместер болуп эсептелет. Бул жөн гана ушул переквалификация деп эсептейбиз. Анан технология азыр аябай өнүккөндүктөн мурдагындай азыр бардык кодированияны болсун, бардык компьютердин бүт жагын билүүнүн кереги жок. Азыркы 2020 жылы IT адиси болом десе, бул өтө мурдакы көз караштан өзгөрүп кетти деп айтсак болот да. Компаниялар азыр көп көптөгөн ушундай технологияларды колдонот. Бул IT адиси болуу үчүн жөн гана ошол технологияны жакшы деңгээлде өздөштүрүп, жакшы деңгээлде үйрөнүүсү керек. Бул технологияларды жакшы деңгээлде үйрөнүп алуусу сөзсүз түрдө биз сыяктуу ушул CyberTech компаниясы сыяктуу тренинг борборлорунда атайын адистер, атайын эксперттер иштеп чыккан программаны толугу менен өтүүсү зарыл. Ошондуктан азыркы убакта кээ бир айтишниктер ушул 6 айдын ичинде, 7 айдын ичинде же 1 жылдын ичинде IT адиси болуп, инженер болуп, жогорку жакшы айлык маяна менен иштеп жатам десе, бул толугу менен ишеништүү деп айтсак болот да. Эсен, кызыктуу маегиңизге чоң рахмат. 2019 жылы Кыргызстандын жогорку технологиялар паркы дээрлик 1 миллиард сомго жакын киреше тапты. Парктын резиденттеринин жалпы суммардык кирешеси жыл жыйынтыгы менен 972,84,000 сомду түзүп, 1 жыл ичиндеги өсүш 52% жетти. Ал эми парк ишин баштаган 2013 жылдан бери резидент компаниялар түзгөн жумуш орундар 40% өскөн. Алар өндүргөн продукциялардын 84,5% бул экспорт. Жогорку технологиялар паркынын эң ири импортёру бул АКШ. Жалпы экспорттун чейрек үлүштөн ашыгы америкалык компаниялардын буйрутмасы. Экинчи орунда коңшу Казакстан, Россия менен Ирландиянын үлүшүнө экспорттун 7%дан ашыгы туура келсе, андан кийинки орундарда 5%дык үлүш менен Кипр, Улуубритания жана Япония мамлекеттери турат. Паркты түзүү идеясы алгач 2008 жылы айтылып баштап, анан 2013 жылдын аяк ченинде гана анын биринчи резиденттери пайда болгон. Анда болгону 3 компания болчу. 2019 жылдын жыйынтыгы менен резидент компаниялардын саны 81 жетти. Тапкан кирешелери айтылгандай эле миллиард сомду чапчыды. Парктын дирекциясы бул жылы 2 миллиард сомдук киреше табуу планын белгилеп, ал эми 2030 жылы киреше көлөмү 1 миллиард долларга жетет деген амбициялуу планды алдыга коюуда. Албетте, миллиард сомдон миллиард долларга 10 жылдын ичинде кантип жете коймок эле деген скептиктер четтен табылат. Бирок кезинде Кыргызстан деги эле дүйнөгө болгондо дагы АКШ, Япония, Британия өңдү өнүккөн өлкөлөргө программалык колдоо, технологиялык продуктарды саталарына эч ким ишенген эмес. Парктын негиздөөчүлөрүнүн бири Азиза Бакировтон Кыргызстанда жашап дүйнөгө иште деген чакырыгы көптөр үчүн утопиядай сезилген. Азиз, негизи сиз мындан бир канча жыл мурун ар бир үйдө бирден программист Кыргызстанда туруп эле дүйнөгө иште деген ураан чакырыктарды айтып жүргөндө, чынын айтайын, башкаларды билбейм, бирок мен анча ишенген эмесмин да. Бир мындай кичине курураак сөздөй угулган да. Ошол кезде мага окшоп ойлонгондор көп элек болсо керек, э, сиз жаңыдан ушул ишти баштаган учурда. Кайдагы программист деп, эми биз эмне ал программаларды сатабызбы деп ушундай суроо пайда болгон да. Ишенген эмес. Биз эч качан мыкты да саткан эмеспиз. Эмне биз программаларды сатабызбы? Бизде программисттер барбы деп ушундай суроолор болгон. 2013 жылдан баштап иштеп келе жатабыз. 14-чү жылда 80 миллион сом болгон. Мына 972 миллион сомго жеттик. 1 миллиард сомго жеттик деп айтса болот. 1 миллиард сом деп мындай айтып койгондо жеңил эле угулгандай болот да, бирок мунун аркасында баягы чоң эмгек турат да. Эгер
артка кайрыла турган болсок, ошол 2008 жылы башталган аракеттер. Тиги жогорку кеңеште өкмөттө отурган адамдарга айти деген эмне экенин, деги эле бул тармактын пайдасын, келечегин түшүндүрүү кыйын эле болсо керек, кантип жеткирдиңер? Ооба, кыйын, тоскоол болду. Биз түрттүк, күрөштүк бул долбоор жөнүндө. Анан бүгүнкү күнө чейин билбей жатат окшойт. Бизде эмне программисттер барбы? Биз эмне экспортту жасай алабызбы деп ушундай суроолор бүгүнкү күнө чейин суроо болуп атат. 90% ашыгы бул экспорт. Экспорт. Биринчи орунда Америка Кошмо Штаттары, биздин IT компаниялар түзмө-түз силикон үрөнүнө жана башка штаттарда программалык камсыздоону жасап атат, компьютер программа. Анан экинчи орунда Ирландия, Европа, Казахстан бар, Россия, Япония, Сингапур, Кытай, Түркия, Австралия, батыш менен чыгыштын ортосунда биздин ата-бабаларыбыз байланышкан, а биз ошону реновация кылабыз деп үмүттөнөбүз батыш менен чыгыштын ортосунда. Силер бул ишти баштап жатканда канчалык ишенбегиле, а баары бир кандайдыр бир өзгөрдү деле күмөн саноо, кандайдыр бир деңгээлде ишенбөөчүлүк сөзсүз болду да. Бүгүнкү күндө мисалы үчүн миллиард сомго жеттик деген бул да өзүнчө бир чек болуп калды да силер үчүн. Эмки миллиард доллар кандайдыр бир көбүрөөк реалдуура, көбүрөөк жакыныраак сезилбейт бекен, эгер кайсыл бир чектен өтүп алгандан кийин. Ооба, миллиард сом дагы бизге абдан чоң эмгек болду. Тиги базарга чыксак дагы бир товарды алып чыксак, ошону кандай орус сатылышты. Тем более тиги четке чыгып экспорт жасап, башка мамлекеттерге сейлз кылып ал өтө оор деп ойлойм. Эми 2030 жылга чейин биз чоң максатты койдук. 1 миллиард долларга жетиш, 50 000 иш орунду ачып берүү. Мына эки чоң максатты койду. Жаңы лозунг, азыр IT академиялар ачылып атат Бишкекте, Караколдо, Ошто, Карабалтада. Бир чоң борборлор биз ачып атабыз. Эми бизге программисттерге биз аябай муктажбыз. Керек бизге. Мына жаштар менен сүйлөшүп атабыз. Азыркы жаңы биздин ураныбыз мына ар бир үй бүлөдөн бир программист чыкса, биз бул максатка 1 миллиард долларга жетебиз. Сатуулар жөнүндө өзүңүз жакшы баштап калдыңыз. Эми негизинен бүгүнкү күндөгү бизнес бул эң негизгиси сатуудан турат да. Өндүрүштөн дагы сатуу маанилүү. IT деле мисалы үчүн бизге жөнөкөй угулганы менен дүйнөдө бул тармактагы өтө чоң атаандаштык бар тармак. Бүгүнкү күндө сиздер кайсыл бир жаңы деңгээлге чыгуу жөнүндө ойлонуп жатасыздарбы? Мисалы үчүн кайсыл бир жаңы рынокторду багынтуу, ошол 1 миллиард долларды камсыз кылуу үчүн бул рынок керек болуп турат да. Азыр сиз туура айттыңыз, азыр чоң мындай атаандаштык болуп атат. Азыр бүткүл дүйнөдө таланттар кандай чакырса болот деген ушундай талант талашуу болуп атат. Талант үчүн атаандаштык. Бул тиги глобалдуу экономикага дагы биздин Кыргызстанда биз сезип атабыз. Үйдө сезип атабыз. Бияка чейин келди талант издегенге. Бияка чейин келди. Биздин IT компаниялар бул маселелер менен күнүгө атаандашып, алар чыныгы мен ойлоп атам, бүгүнкү батырлар. Дүйнөдө азыр дүйнөлүк компаниялар менен атаандашып атат. Айрыкча өкмөттөгүлөр, жогорку кеңештегилер, түшүнүгү аябай советтик доордо катып калган адамдар, баягы IT десе эле технарларды элестетип отурса керек, бир мындай компьютердүн аркасында отуруп алган. А бирок чындыгында бүгүн эң негизги чоң жөндөмдөр керек болуп турат да, мисалы үчүн ошол эле жумшак жөндөмдөр, soft skills да. Алды менен бул тилди билүү, лидерлик, креативдүүлүктү өнүктүрүү, мунун баары тең бир гана эркин коомдо. Эркин билим берүүгө мүмкүнчүлүк коомдо пайда болот да. Билим берүүнү ошол эле мисалы үчүн англис тилди артыкчылык тил катары киргизүү жана башка кайсыл багыттарга азыр өкмөт, жогорку кеңеш басым жасап, мынакей өнүгүүгө шарт түзөбүз десе, алар эмнеден башташ керек дейт элеңиз? Революция 4.0 деп айтып атат. 4.0 деген ал индустриялык революция болуп жатат. Азыр бүгүнкү күндө
роботтор келет, мисалы, жасалма интеллект келет, анан бүт иш орун, традициялык иш орундар жок болот, жаңы иш орундар келет. Ал тиякта деп ойлоп атышат. Келбейт деп, эми тиякта, эми качан келет бизге эми деп ойлоп атышат. А бирок, мисал катары, бул единица загрузка тиги. Мында шаттерда отурган эжекелер, студенттер, балдар, кыздар деп шаттер. Минден ашык адамдар иштечү. Минден ашык. Чыныле азыр жок. Азыр жок да. Кайда алар? Бүт мазыр кешин машин менен эми тыйынды ыргытса болот, туурабы? Ал профессиялар кетти, шатырлап отургандар. А мол кешин машинда жоголот байбыз. А мына мобильникке келди. Бүт ооба, эски профессиялар келди, жаңы профессиялар келип баштады. Жаңы лидерлик керек. Жаңы лидерлик ал эмне? Жаңы лидерлик тиги башкарма сыяктуу отурбай, тиги жаса, тиги жаса. Азыр заман башка. Soft skills керек. Жаңы лидерлик ал коммуникацияны жасаган. Модератор сыяктуу болгон. Программирование билген. Коомчулук менен, коомчулук менен байланышып жүргөн. Ушундай жаңы лидерлик келиш керек. Жанагы советтик түшүнүктө катып калган адамдарга ушул нерсени жеткирүү. Баары бир сиздер алар менен иштеп атасыңар да. Мисалы үчүн мамлекет баары бир монополист көп тармактарда. Мисалы үчүн ошол мыйзам базасын чыгаруу шарттарды түзүп берүүдө. Ушул нерселерди жеткирүү канчалык кыйын? Биз мамлекет деп атабыз, мамлекеттик башкаруу система деп атабыз, стратегиялык система деп атабыз, мисалы, стратегический объект деп атабыз да, мисалы, тиги суу, аэропорт стратегиялык, анан гостиница, анан тиги уже абарай уже стратегический болуп калды. Америкада жеке ишкер Элон Маск, жеке ишкер маалымат технологиянын жеке ишкери космоско учуп атат. Интернет таратам деп турду. Мына. Жеке ишкер. Бизде эмне үчүн? Биз бүт кармап атабыз. Бериш керек, ишкерлерге бериш керек. Алар бат деле өстүрөт. Бат өзгөрүүлөрдү алып келет. Мындай активдүү ишкерлерге мындай көмөк көрсөтүшүбүз керек. Бүгүнкү күндө биз көп эле угабыз, мисалы үчүн ошол эле өкмөт болобу, жогорку кеңештин депутаттары болобу, завод фабрикаларды курушубуз керек, анан деген бир эскиче түшүнүктөр менен эле ойлонуп жаткан балда. Мисалы үчүн керек болсо ошол эле Американын элчиси бизге берген интервьюсунда айтып атат да, эми силер IT тармакка чоң инвестиция тартсаңар болот. Анан калса бул тармак силерден кайсыл бир инфраструктураны курууну дагы талап кылбайт. Бул колуңарда бар ресурс менен, адамдык ресурс менен өнүгүп кетсеңер болот деп. Ушул нерсе кантип жогору жака жетиши керек, кантип жеткирсе болот? Ошонун жолун да ойлоно жүрүп атасыңарбы? Себеби өз алдынча жакшы, бирок эгер синергия болгондо өнүгүү чоңураак болмок беле дегеним да. Эркиндик болсо, азаттык болсо, сөз эркиндиги болсо, ишкерлер баарын жасап берет өзү эле. Демек, мамлекеттин жасай турган бир эле жумушу бул эркин коомду түзүү. Ооба. Чоң рахмат. Рахмат. Азыр дүйнөдө адамдык капитал, мээ үчүн чоң атаандаштык жүрүүдө. Жогоруда Азиз Абакиров айткандай, адамдык капиталды өнүктүрүү үчүн бир гана шарт зарыл. Бул эркиндик. Ой эркиндиги, сөз эркиндиги. Эгер өлкө алды менен инсандын эркиндигин тааныбаса, анда ал өнүгө албасын белгилүү ишкер Кыргыз Концепт компаниясынын негиздөөчүсү Эмил Үмөталиев дагы баса белгилейт. Умные люди, они не согласны просто с условиями лишь бы выжить, лишь бы заработать. Акылдуу адамдар эптеп өлбөстүн күнүн көрүүгө макул эмес. Алар дүйнөнү кенен көрүшөт. Таланттуулар жөн эле географиялык чөйрө эмес,
саяси жақтан ең ыңғайлуу жерді таңдашат. Физическую среду, географическую среду. Они ищут среду дружелюбную. Демек, адам окуктары, сөз эркиндиги жана ишмердүүлүк эркиндиги маанилүү жерде. Каякта тандоолор көбүрөөк болсо, ошол жакта мээ чогулат. Права человека, свобода слова и возможность выбора своей деятельности. Где этот выбор более многообразный и неограниченный, туда больше мозгов и скапливается. Жогоруда сөз болгон жогорку технологиялар паркынын резиденттеринин бири Спал Маалы. Бизнеске таяныч болгон Бишкектик IT компания. Азыркы учурда компания хиджаб кийген кыздарга арналган мобилдик тиркеме жасашууда. Спал Маалы жогорку технологиялар паркынын мүчөсү, экспортко ылайыктуулган кызматтарды аткарат. Компаниянын негиздөөчүсү Адилет Абыловдун портретин кесиптешим Канат Рыскулов ачып берет. Меня зовут Адилет Абылов. Менин атым Адилет Абылов. Мен Спал Маалы компаниясынын негиздөөчүсү жана башкы директору болом. Биз чет элдик кардарлар үчүн программалык камсыздоо жасоо менен алектенебиз. Закрываем потребности бизнеса. Бизнестин керектөөлөрүн толуктайбыз, каалаган муктаждыктарын жасайбыз. Супер инновациялык нерселер деле жок, жогорку илим жаатына тиешебиз да жок. Бизге конкреттүү көйгөйлөрү бар кишилер же бизнесмендер кайрылышып, өнүгүүнү каалашса, биз ар бирин жакшылап изилдейбиз да, бизнестин өсүүсүнө жардам кылабыз. И помогаем этому бизнесу расти. Компания 2013 жылы негизделгенден тарта чет элдик буйрутмаларга ылайыкталган. Анткени ачыгын эле айтыш керек, Кыргызстанда чоң акча табылбайт. Негизинен чет өлкө менен иштешебиз. Америкадан буйрутма келет. Мисалы, азыр туу кыргызстандык киши фиджаб тиркемесин түзүүнү аракет кылууда. Бул мусулман кыздар үчүн спорт көнүгүүлөрүн үйрөтүүчү уюлдук фитнес тиркеме. Демек, көнүгүүлөрдүн баары адал десем болот. Мындан тышкары эфириум блокчейн тармагы үчүн тесттик курал жасап жатабыз. Муну жөнөкөй тил менен түшүндүрүү кыйын болуп турат азыр. Биздин индустрия кийинки кадамга чыгышы зарыл деп эсептейм. Анткени Бишкекте иштеген IT компаниянын баары эле бадишоп катары жумушчуларды сатуу менен алектенебиз. Иш жүзүндө биз деле олуттуу программаларды, продуктларды иштеп чыгып, дүйнөгө сунуштоого даярбыз. Бул таптакыр башка деңгээлдеги жумуш. Программист катары каалаган жерде иштесе болот. Код жазууну үйдөн, кеңседен же кофе ичип жатып эле аткарса болот. Хоть в кофейне. Программирование – это командная работа. Программалоо деген командалык иш. Коммуникация сапаты аябай маанилүү. Кардар менен коммуникация болобу же команда ичиндеги байланышпы, адам коммуникацияга ачык болуш керек. Мисалы, Москва акылдуу шаар тармагында аябай алдыга жылып көп нерсени жасап алышты. Биздин уулу урматтуу аткаминерлер айтып жатышпайбы? Санариптештирүү, диджитализация жөнүндө биз кыйратабыз деген сыңары. Ооба, буга муктажбыз. Биз буга суусап турган чагыбыз. Бирок муну жасасак, биз азаматпыз деп манчыркап кеткенибиз жарабайт. Бул дүйнөнүн бардыгы эле өнүккөн өлкөсүндө ишке ашууда. Биз анча артта калган жокпуз да. Замандын талабы болуп калды. Эгер салык төлөп декларацияны смартфондон аткарсам, отчеттулук онлайн болсо жаманбы? Сонунда салык төлөгөндөр да көбөймөк. Бул күнүмдүк нерселер башка жакта жөнгө салынган. Эми бизге да жетер. Акырындык менен келатпайбы? Оңолот баары. Почему-то у нас вот у нас вроде процесс пошел, и я думаю, будет лучше. Вот. Бул капитал командасы даярдаган бизнес обзор болду. Дүйнөлүк жана жергиликтүү тренд тенденцияларга биз менен чогуу көз салып, соңку бизнес жаңылыктардан кабар алып туруңуз. Ишиңизге ийгилик.